Урматтуу көрөрмандар, дагы бир маани берип, көңүл бура турган жагдай бул ушул Америкада бүгүнкү күндө трак тармагында айдоочулук кылып, жакшы ушундай бир айлык маянада иштеп аткан мекендештерибизге дагы микрофон сунбасак болбойт. Азыр бизге ушул видео байланыш аркылуу Алмаз байке, ассалому алейкум! Сизди эми мындай Алейкум ассалам. океандын ар жагындагы биздин мигранттар дегенде эле сизди анча мынча көрүп калабыз Ютубтан. Анан сиз менен сүйлөшүп атканыбызга кубанычтабыз. Менин аты жөнүм Улукбек, эркин журналистмин. Анан бүгүн ушул Сем Экспресс деген Америкадагы ири чоң компаниянын ишмердүүлүгү жөнүндө маалымат алып, жалпы кыргызстандыктарга көрсөтүп атабыз. Анан ушул компанияда айдоочулук тармагында иштеп аткан дагы биздин мекендештерибизге микрофон сунбасак болбойт деп атабыз. Жалпы эле ошол жактагы трак айдап аткан биздин ушул кыргызстандыктардын жашоосу кандай, деги эле ушул трак айдоодогу бир өзгөчөлүктөр, талаптар, шарттар тууралуу бир айтып берсеңиз деп атам да. Жакшы, чоң сиздерге чоң салам. Улукбек инибизди дагы абдан көп көрөбүз. Мен дагы салыштырып калам Америка менен Кыргызстанды, мектептерин, больницасын салыштырганда ар дайым айтам, Улукбек инибиз кандай сонун видеолор чыгарып атат депчи. Эми мен деген өзүм Америкада 8,5 жылдан бери трак айдап иштейм. Азыр мекендештер көп компания ачып атышпайбы. Мен дагы KG Line деген компанияда 5,5 жыл иштеп, бул Сем Экспресс компаниясына өткөнүмө бир 7 ай болуп калды. Абдан сонун компания, өсүп келаткан компания, жаш компания деп койсо болот. Америкада биринчи компания бул Манас Экспресс болгон да. Азыркы учурда ошол Манас Экспресске окшоп абдан чоң өнүгүп келаткан компаниянын бири Сем Экспресс. Азыр айдоочулардын саны где-то 400дөн ашып калды. Бул эмнеге өсөт? Америкада компаниялар эмнеге өсөт? Туура иштесе, жеп менен тапкан акчасын жебесе, компания өсөт. Сем Экспресс компаниясы ошондой компания. Адамдар баягы тапкан акчасын эч кандай жеп, баягы кээ бир компаниялар бар да, cut деп коет, акырындан жеп, андай кылбайт, толук берет. Анан жакшы жактары көп да бул Сем Экспресс компания. Паркинги бесплатно, insurance деп коет, страховкасы абдан арзан. Билбейм, ушул мага жаккан үчүн ушул компания которулуп, уже 7 айдан бери иштеп атам. Жакшы, негизи эле бул тармак абдан биздин мекендештерибизге ыңгайлуу, келечеги бар тармакпы негизи ушу трак бизнеси? Эми Америка Кошмо Штаттар көптөгөн мекендештер азыркы учурда келип атат. Мен дагы келгениме 10,5 жыл болду, иштегениме 8,5 жыл деп атпаймынбы. Бул Америкада маянасы көп жумуш бул трак жумушу. Бул жака келгенде ар кандай жумуштарда иштейт, доставкада иштейт, таксист болот, moving, кафелерде иштейт, ар кандай жумуштарда иштеп, аягына келип эле ушул тракка такалат. Анткени трак жумушу биз дагы, мен ачык эле мекендештерге көрсөтүп жүрөм. Ата жакшы күндөрү биз айына бир 20 000 доллар, 25 000 долларга чейин таап болсо, бул абдан сонун көрсөткүч да. Анан трактан тышкары эми жакшы тапкан жумуш бул айти жагына көп мекендештер кетип атат. Анан билбейм, көп эле мекендештер бул жака келгенде акыры эле барып тракка иштешет. Жакшы, ийгилик каалайбыз. Негизи эле ушул четке чыкканда мекендин кадырын, элдин кадырын түшүнөт, жашоонун кадырын түшүнөт. Ийгилик каалайбыз, аман эсен өлкөбүзгө, Кыргызстаныбызга келиңиздер, жакшы иштеп, ушул Кыргызстаныбыздын мындай атын чыгарып, эли жерибизге пайдаңыздар көп болсун. Кыргызстандыктарга салам айтыңыз, бар болуңуздар. Рахмат сизге. Абдан чоң рахмат. Баягы мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, Улукбек иниме дагы абдан чоң салам айтам. Мен бир жолу Колумбус шаарынан салам айткам. Колумбус шаарынан ошо Улукбек иниме абдан чоң салам деп өзүмдүн топ Инстаграм баракчама койгом. Иштериң алдыга жыла берсин, бүт көрүп турабыз, колдойбуз, коштойбуз. Анан азыр орозо айы экен, орозо кармаган мекендештердин баарынан орозосу кабыл болсун. Америкадан чоң жалун. Кубанычтабыз сиз менен сүйлөшкөнүбүзгө, рахмат сизге. Мынакей, урматтуу көрөрмандар, биздин ушул чет өлкөдө, алыскы жерде жүргөн мекендештерибиздин сагынычын, кусалыгын мындай көздөрүнөн көрүүгө болот. Кантсе дагы ушул үй бүлөсү үчүн, ушул жашоосу үчүн сыртка чыгып эмгектенип аткан мекендештерибизге дагы ийгилик каалайбыз жана бул компаниянын дагы ишмердүүлүгүнө ийгилик каалайбыз. Кимде ким эгерде ушул Кыргызстанда туруп эле айлык маянасын жакшы тапкысы келсе, дал ушундай келечеги бар тармактарга аракет кылса, менимче, пайдасын көрөт. Ал эми Америкадагы биздин ушул мекендештерибизди дал ушундай ишенимдүү, салмактуу, ири чоң өзүбүздүн компаниялар менен кызматташууга дагы биз үгүттөйт элек. Бар болуңуздар, биздин баракчага катталганды, пикир жазып бөлүшкөндү унутпаңыздар. Көрүшкөнчө, достор!